Казакстандык окуучу көзү азиздерди коркунучтан сактай турган аппарат ойлоп тапты. Бутка тагылган жардамчы билериктеги датчиктер алдыдагы тоскоолдукту алыстан сезишет жана дирилдөө менен коркунуч жөнүндө белги берет. Жаш ойлоп табуучу аппаратты чогултууда 3 ай талыкпай эмгектенди. Ал өзүнүн уникалдуу чыгармасын атайын лабораторияда 3D форматынын көмөгү менен жасаган. Бүгүнкү күндө ал өз долбоорун патенттеп алган. Технологияга, ғылымға деген махаббат. Менин технологияга жана илимге болгон сүйүүм ойгонду. Мунун аркасында мен мындай адамзатка пайда алып келе турган бир аппаратты ойлоп тапкым келди. Андан кийин бул Vision Ассистент пайда болду. Азыр төрт прототип бар. Биз акыркы беш прототиптин үстүндө иштеп келе жатабыз. Ар биринен кийин аны сынап, өркүндөтүп турабыз. Прототиптен соң біз тестілеуден өткізіп, оның кемшіліктерін анықтап, дамытамыз. Жаңы аппарат көзү азиздер үчүн инструктор жана ишенимдүү саякатчы катары коопсуздук кепилдиги болот. Бул абдан жеңил жана тагып жүрүүгө ыңгайлуу. Муну менен катар мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар аппаратка үн системасын орнотууну суранышты. Ал азыр бул механизмди ишке ашыруунун үстүндө иштеп жатат. Бұл жұмысқа кері байланыс берілген болатын. Сол кері байланыстарымызды Бул ишке кайра байланыш берилди. Алар менен иштөө жана коомдун жыргалчылыгы үчүн бул аппаратты жаратуу үчүн инвесторлорду издесек деген ниет бар. Жаңағы инвестор іздесек деген ойымыз бар.